А балким угуп, түшүнүп, сезип, 2-3 жылдан келсе, мен сага келдим, келдим. Сени күттүм, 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 күттүм. Сен бою кече? 65. Жөн эле 65 сантиметр, метри жок. Слышишь этот самый модный звук? Самый модный звук. Казахча версиясын чыгарып. Бул негизи мындай болгон. Эмне айтып берчи ошо? Мындай болгон айтып берейин. Баарына эле кызык болот керек. Бул суроо аябай актуалдуу суроо болот. Ала кач кечсеч. Ой, ал туура эмес деп ойлойм, албетте. Жок, идеалдуу бала ала кач. Ой, жок, андай. Как-то мен билем идеалдуу экенин. Ошол учурда эле кетем да.